Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге ХБКда жайгашкан 105-сериядагы беш этаждуу домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Мен турган жер ХБК. Бул жак Салиева Кен көчөсү, ХБКдагычы. Ориентирди мына 122-маршруткага алсаңыздар болот. Ошонун тушунда эле мына беш этаждуу домду көрө аласыздар. Так дареги ХБК, Салиева 19А, серия 105. Квартирабыз бешинчи этажда. Мына жакта 27-мектеп бар. Локация негизи жакшы, сонун жерде. Бешинчи этажга чыгыңыздар, үч бөлмөлүү квартира, крышасы жабылган. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Достор, эшикти ачып кирип келе бересиздер, үч бөлмөлүү квартира, сквозная планировка, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы иштейт, центральный. Бул жакта мощный бронь эшик коюлган, ачып кирип келе бересиздер. Бешинчи этаж, крыша жабылган, үч бөлмө. Бул жак жанагы эмне деп коет эле? Детский, бул жак конок бөлмө, бул жак болсо душ, бул жак спальный, мына жак болсо кухня и бул жак ажаткана. Жүрүңүздөр, конок бөлмөдөн баштайлы, туугандар, обзорду. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Техпаспорту дагы бар, коммуникация баардыгы центральный. Бул жерде эми айтпасам деле билесиздер, ХБК коммуникациясы центральный болот. Мындай ачсаңыздар, шаардын нуруш бурчтары көрүнүп турат. 27-мектеп жаныңыздарда. Балконуна базар жок, эме чоң экен. Мына байкаңыздарчы. Эми экинчи комнатага кирип атабыз, мындай көңүл буруп жакшылап көрүңүздөр, а то түшүнбөй каласыздар, эмне болуп атат деп. Так. Үчүнчү комнатага секин кирип барайлы. Бул жак ошо пластик айнектерде. Шкаф жасалган до потолка. Ремонту базар жок, ремонт вообще сонун экен. Келесиздер, жашайсыздар, Кудай буюрса. Аны кылыш керек, муну кылыш керек деп олтурбайсыздар. Уже все готово дегендей. Так, бул жагы санузели. Байкаңыздарчы. Гарнитурлары до потолка жасалган. Стол, стулдар даяр, чай пай ичип, сүйлөшүп, мына мороженое бар экен бул жакта. Жакшы. Сонун. Так, эми ванналарына кезек келип калды. Так, бул жак күзгүсү, жасанып пасанып чыгып кеткен унитаз, раковина. Базар жок, жакшы квартира экен, э. Баасы экранда жазылып турат, ээсинин номери дагы экранда жазылып турат. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм. Сатыла турган ушундай сонун квартираны колдон чыгарбай аракетти кылып алып коюңуздар. Сонун квартира экен.